Jalalabad şaharının Daniel Malaşev adındağı köçesi. Jalpı uzundugu bir çakırımdan aşat. Mında yoldun bir tarafından asfalt tolugu menen sıyrılıp alınıp, baştan ayak jağıdan töşülsü. Kattamdın ikinci betindegi asfalt üstünün jağılanat. Bu hazır biz turgan jerdin asfalt alınan jok. Bu asfaltın kaçıstıvası bizde bayağı koeffisientke salganda 60%'den jogoru bolgonuna biz bu Malaşev köçesini, bu atrezegini biz 2 slay asfalt basıp atabız. Oşonda asfaltın kalınlığı biz jaŋa baskan asfalt 10 cm boldu. Bul köçödө жалпы суммасы 70 миллион сомдук жумуш аткарылууда. Тендерден уткан компания эңирде жолдун сапаты жакшы болушуна басым жасоодо. Азыркы убакта асфальт басылып атат. Сапаттары жакшы, Худа шүгүр. Фирма өз убагында бүт эмелерди камсыз кылат. Мындагы эски асфальт сайыз учурунда басылган бойдон жыл сайын жамап оңдодон өтүп келген. Дээрлик тешилип бүтүп шаардыктардын ачуусун келтире баштаган. Азыр толук жаңырталап эрежелер менен салынып, шаардын инфратүзүмү жакшырышына үлгү түзүүдө. Курулуп аткан жолдор заманбап курулуп атат. Бул жолдордо эски мурун бул жолдору латок болгон эмес. Азыркы жолдо латок, турба биз эрегес санын дагы көңүлгө алып кетип атабыз. Аны деле мына дарактарды сугарып башкага биз уже лотокторду коюп ошол жумуштар жүрүп атат. Бул Курманбек көчөсү узундугу 2 чакырымдан ашып, эни 14 метрди түзөт. Учурда асфальт төшөгөнгө чейинки даярдык жүрүдө. Бул каттам эки тарабында жөө адамдар үчүн тротуары, түнкү жарыктандыруу шамдары менен кошо салынат. Кала аймагындагы жолдорду оңдоо иштери быйыл жаздан бери уланууда. Утурумдук мүчүлүштүк жаратканы менен шаар көркө келип жатканына күбө болуп турган тургундар бул иштерге курсант. Анткени айдоочулар дээрлик кирбей качып калган көчөлөрдүн да асфальты жаңыланып шаардын унатыгында азайып каттам иретке келүүдө. Өмүрүндө бир тар болчу, мына жолдор асфальтталып атат мына. Биягы базар бүлгөндөгөрдөр асфальт болду мына. Ошонун эмес менен болду да. Дага шүгүр, качандыр кылыш керек да барыбыз. Жакшы иш кылып. Оңкур чукурда жүрдүк. Мына эми бардыгы тегизделип ондолуп атат. Жакшы. Рахмат. Президентке рахмат. Бардыгы рахмат.